Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар. Бүгүн кыргыз тили сабагын өтөбүз. Анда сабактын темасы аралаш татаал сүйлөм. Сабак башталганга чейин мен силерге жагымдуу маана тартуулагым келип турат. Менин окуучуларым эң мыкты. Силер келечекте билимдүү, акылдуу жаштардан болосуңар деп мен ишенем. Ал үчүн жөн гана 4 тапшырманы аткарыш керек. Биринчи, сабактан маалымат алуу. Экинчи, тапшырмаларды аткаруу. Үчүнчү, сабакка активдүү катышуу. Жана төртүнчү, түшүнүксүз суроолор болсо берүү. Анда бүгүнкү сабагыбыздын максаты биринчи, аралаш татаал сүйлөм жөнүндө түшүнүк маалымат аласыңар. Экинчи, аралаш татаал сүйлөмгө талдоо жүргүзөсүңөр. Үчүнчү, өз алдынча иштөөгө тарбияланасыңар. Балдар, силер менен өтүлгөн темаларды кайталагым келип турат. Биз силер менен өткөн сабактарда татаал сүйлөмдүн түрлөрү жөнүндө маалымат алганбыз. Кыргыз тилинде татаал сүйлөм эки же андан көп жөнөкөй сүйлөмдөрдөн түзүлөт. Анын тутумундагы сүйлөмдөр маанилик жактан да, грамматикалык жактан да өз ара байланыштуу болуп, бүтүн бир ойду билдиришет. Мисалы, жаан жайып, эгин өсөт, эл күн көрөт, мен да алар менен кошо жашайм. Бул балдар татаал сүйлөм. Мунун тутумунда бир нече жөнөкөй сүйлөмдөр бар экенин көрүп турабыз. Эми балдар, татаал сүйлөмдү түзгөн жөнөкөй сүйлөмдөр өз ара тең укукта, тең мааниде колдонулушу мүмкүн экен. Мисалы, көпкөн жигит көп сүйлөйт, чечен жигит эп сүйлөйт. Бул жерде балдар көпкөн жигит көп сүйлөйт дегенден кийин чекиттин ордуна үтүрдү алмаштырсак, тең байланыштагы татаал сүйлөм болот. Ошондой эле кээде жөнөкөй сүйлөмдүн бирөө ойдун натыйжасын билдирсе, экинчиси мааниси боюнча ага багынып, анын ар кандай кырдаалын билдирет экен. Мисалы, Касым жөнөп кеткенден кийин Майсалбектен кат келди. Негизги сүйлөм же баш сүйлөм. Майсалбектен кат келди. Качан? Касым жөнөп кеткенден кийин. Негизги сүйлөмдөгү ойдун мезгилин билдирди, ага мааниси боюнча багынды. Демек, багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм. Ошентип балдар, кыргыз тилинде татаал сүйлөмдөн эки түрү бар экен: тең байланыштагы татаал сүйлөм жана багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм. Эми жаңы темабызга токтолсок, анда балдар, аралаш татаал сүйлөм деген бул сүйлөмдүн түрү тең байланыштагы жана багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөрдөн түзүлөт экен. Демек, экөө аралаш келет экен. Мисалы, калк көбөйгөндөн кийин кыштак пайда болот, ал шаарга айланат. Мында 3 жөнөкөй сүйлөм бар. Экинчи менен үчүнчү сүйлөм бири-бирине тең байланышта келди. Ал эми биринчи менен үчүнчү сүйлөм бири-бирине багыныңкы байланышта келди. Демек балдар, бул сүйлөмдө тең байланыштагы жана багыныңкы байланыштагы сүйлөмдөр аралаш колдонулду. Дагы бир мисалды карап көрөлү. Аба коңур тартты, көк майсаң чөптөр жытын аңкытып, бак дарактар көркүнө келе түштү. Бул жерде дагы тең жана багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөр аралаш колдонулду. Анда балдар, бүгүнкү сабагыбызды бышыктоо максатында мен силерге сүйлөмдөрдү берейин. Силер окуп чыгып талдап көргүлө. Тарам-тарам суулар акса, жер тамыры көктөсө, анда бак дарактар көбөйөт эле. Эшик ачылды да, чоң энеси үйгө киргенде Динар аңгемесин кайталап окуй баштады. Ойлонуп көргүлөчү, кайсы сүйлөмдө аралаш татаал сүйлөм берилди? Туура, экинчи сүйлөмдө аралаш татаал сүйлөм берилди. Кийинки сүйлөм. Биз аттанганда асман бүркөлүп, күн салкындап турган. Турмуш өзү сонун турбайбы? Үтүрөгөн кайгы дарбазаны ачканча куш кубаныч кирип келди. Туура, экинчи сүйлөмдө аралаш татаал сүйлөм берилди. Анда тапшырманы алгыла. Бүгүнкү сабагыбыздын тапшырмасы окуу китебинин 132 бетине
340 көнүгүүнү аткарабыз. Мынакей, бул көнүгүүдө көпчекиттин ордуна багыныкы сүйлөмдү ойлоп таап, көчүрүп жазып тептерге менин номериме жөнөтөбүз. Балдар, бүгүнкү сабак силерге түшүнүктүү болдубу? Анда келерки видео сабактан үн алышканча сак саламатта калгыла. Көңүл бурганыңарга рахмат.